Чечмели мына туура сууну ынтымакта колдонгула деп атасыздар, бирок биз өзүбүздүн просто суранычыбыз, тилегибиз: биздин булакты тосуп бериңиздер. Буларда маселе эмне болуп атат? Суу талашып атат. Сууду, пожалуйста, ала беришсин бизден астан, и так эле өйдөгө суу акпайт, ылдыйга агат. Болгону биздин элдин тилегени, максаты, талабы: биздин булакты тосуп бериңиздер, ошол. Дагы. Шашпагыла, эй, жигиттер, туугандар, шашпагыла, шашпагыла. Анан кийин зордоп, кордоп бир нерсе кылам деп аракет кылбагыла, шашпагыла. Мамлекет бар, мамлекет чечет. Ушу булак дагы, бул дагы ушу мамлекеттики, жер дагы мамлекеттики, баардыгы мамлекеттики. Сен, мен жашасак дагы, кудай буюрса, бир 50 жыл жашайбыз, Алла Таалам насип этсе. А мамлекет 1000 жылдап калат. Ошон үчүн давайте вот так, мындай өзүмдү элемдик кылбай, мамлекеттин айтканда баш ийиш керек.